Саламатсыздарбы? Эфирде Майдан. Саламатсыздарбы. Говори ТВ телеканалының оғысында Майдан программасы, бүгінгі программаның темасы ойды еркін білдіру, ким үшін қорқыныштуу деген. Ақырқы мыйзамдар туралы, камолор, кармолор туралы кимдер қатышқанмен бұндай айта баштайын. Ильясбек Балташев, Маданият министрінің орынбасары, Өмірбек Сатаев, журналист, Next TV'nin продюсерісі, Аскер Сақыбаева, журналист, bir кезде атақты Ағым газетінің башқы редакторы. Жана Сыдықов Нурбек, юрист, Медиаполис институтының қызматкері. Саламатсыңар, рахмат келгеніңіздерге. Мен башында айта кетейін, башында біз бір 35-40 минут жалпы мәселе жөнінде талқылайбыз, аргимин өз пикириңерди айтасыңар. Анан 40 минут өткөндө біз bir 3-4 pikirdi жарыялайбыз, мына эмелерге чыгат экрандарға. Ушул маселе боюнча ким эмне деп айткан, ар башка адамдар ошол пикирлер жөнүндө силер өзүңөрдүн оюңарды айтасыңар. Анан акыркы 10 мүнөттө корутунду сыяктуу кимдин пикири кандай, абалды кантип оңдош керек, эмне туура эмес болуп жатат, кандай болгондо туура болмок эле деген сыяктуу мындай өз пикириңерди жыйынтыктап айтасыңар. Кимден баштайлы? Мыйзамдар тууралуу юристтен баштайлыбы же замминистрден баштайлыбы? Сиздин эркиңиз. Сиз анда баштап берсеңиз. Мына маалымат каражаттары тууралуу мыйзамдар азыр инвентаризация болуп жатат дейт. Акыркы мына кабыл алынган фейктер жөнүндөгү мыйзамды аткаруучу Маданият министрлиги деп аныкталган, бирок өзгөрүп атат окшойт, кандай болуп атат? Кандай абал азыр? Биринчиден телекөрүүчүлөр саламатсыздарбы? Туура айтып атасыз, азыр ушул күндө жалпы эле маалымат каражаттары жөнүндөгү мыйзам эмес, ошол Кыргыз Республикасындагы учурдагы колдонуудагы 356 мыйзам ошол Юстиция министринин алдында эксперттик жумушчу топтун катышуусу менен бир сыйра кайрадан каралып, инвентаризациядан өтүп атат. Эми ошонун ичинде биздин Маданият министрлиги жөнүндө айта турган болсок, биздин Маданият министрлигине караштуу жалпы 16 мыйзам бар экен. Ошол эле китепкана иши жөнүндө, тарыхый маданий мурастарды сактоо боюнча, фонограмма жөнүндө, анан эми бүгүн биздин темабыз бул жерде массалык маалымат каражаттарына байланыштуу болгондуктан мен маалымат каражаттары жөнүндөгүнү айтып берсем. Эми өзүңүздөргө маалым болгондой, бизде Кыргызстанда маалымат каражаттары жөнүндөгү мыйзам 1992-жылы алынган. Ал жерде бизде маалымат каражаттары болуп, теле, радио, гезит, журналдар гана эсептелет. Кийинчерээк бизде ошол коммуникациянын өнүгүшү менен, мындай интернеттик коммуникациянын өнүгүшү, ааламдашууда баягы интернет пайда болгондон кийин дагы бир кошумча бизде интернет сайттар пайда болду да. Алар эми бизде официалдуу түрдө маалымат каражаттары болуп эсептелбейт. Бирок ошого карабастан бизде ишмердүүлүгүн жүргүзүп, ошол өлкөбүздө мындай бир коомдук пикирди түзүүдө, маалымат таратып, коомдук пикирди жаратып жүрөт да. Анан эми ошол инвентаризацияда дагы ошол биз Маданият министрлиги жеке адистери өздөрү эле жүргүзүп койгон жок. Ушул эле мына көз карандысы эксперттердин катышуусунда башка бир өнөктөштөр менен, ушул эле мына Медиаполиси коомдук фонду менен дагы өткөрүлүп атат. Негизгиси жалпы эле өзүбүз эле мындай чечип же бир мыйзамды бир талкуулап, ошого бир кошумча алымчаларды киргизип аткан жерибиз жок. Биз ошо коомчулуктун катышуусу менен, көз карандысы эксперттердин катышуусу менен, эми негизи эле бул мыйзамдардын өзгөрүүнүн максаты бизде эми баш мыйзамыбыз өзгөрбөдү. Баш мыйзам өзгөргөндөн кийин биз парламенттик башкаруудан президенттик башкарууга өттүк. Анан ошол президенттик башкарууга бир айрым бир ченемдик укуктук актыларды бир айкалыштырып, шайкештикке келтирүү максатында өтүп атат. Азыр эми бул ошол пландардын үстүндө, аткаруу үстүндөбүз биз мыйзамдардынчы. Мына коомчулуктун катышуусу менен деп атасыз. Мен мисалы үчүн укпапмын. Ушундай нерсе болуп атат деп. Журналисттер уктуңар беле, кандай эле? Мен кокусунан кечээ ошо көз карандыс журналисттер союзунан төрагасы Азамат Касыбековдун бир жерге жазганынан окуп калдым. Юстиция министрлигинин астында ошондой эксперттик топ, анын ичинде Маданият министрлиги бар экен.
ошентип бизге байланыштуу жанакы 92-жылкы мыйзамды, анан 97-жылгы журналисттердин ишмердүүлүгү тууралуу 2 мыйзамды инвентаризация жасап, анан кийин журналист деген аныктамага азыркы учурдун талаптарын эске алуу менен мындай аныктама бергиле деп ошол эксперттер суранып атышкан экен журналисттердичи. Анткени азыр илгери журналист деген бир киши баягы маалыматты таап, аны иликтеп, изилдеп, анализдеп, анан өзү жайылтуучу болуп эсептелчү да. Мыйзамда ошондой жазылган. Азыр болсо бул түшүнүк абдан кеңейип кетти дейт. Мисалы азыр блогерлер, копирайтерлер жана башка көп түшүнүктөр пайда болбодубу? Анан ошолорду камтыш керек болуп атат, ушу кенен түшүнүк бергиле деп кайрылган экен. Анан ошол боюнча кеңеш сурап Азамат Касыбеков жазды. Мен ошондон анан билип калдым инвентаризация жүрүп аткандыгын. Ага чейин эмне үчүн бир сыйра инвентаризация болуп бүтүп, бир сыйра бир негизги жыйынтык чыгарылган экен да. Эмне үчүн ага чейин айтылбаганда мен да таң калдым. Негизи бул мыйзамдар толукталышы керек деп ойлойм. Бирок эмне үчүн кеңири айтылбайт? Эмне үчүн журналисттер бул жөнүндө биз кокустан бирөөнүн жазганынан билип калышыбыз керек? Журналисттер жөнүндө. Жалпы инвентаризация болот деп мурда эле айтылган. Ошон үчүн Жогорку кеңештин сессиясы дагы узартылып, анан кийинки калтырылбады жанагы. Анткени жаңы конституция кабыл алынды, эми мыйзамдын баарын ошо дал келтириш керек деп, ошон үчүн инвентаризация башталган, туурабы? Мына мыйзам, мына маалымат каражаттары тууралуу мыйзамдарды эмне үчүн маалымат каражатын иштеген журналисттер катышпай калат, билбейт, уюмдар эле эмес, жалпы бир жарыялаш керек го. Жалпы эл билгендей кылып. Негизи орусча айтып коет, общее слушание деп. Коомдук талкуу болуш керек да. Ар бир мыйзам киргизгендин алдында ушундай коомдук талкуу өтөт. Эми буга журналисттер жөнүндө закон болгондон кийин, мыйзам болгондон кийин эми баары катышпаса да, активдүү мындай эксперттер, журналисттерден мындай катышса болмок да. Балким эми бул биринчи этабы, мындан кийин балким башында эле биринчи этабына биринчи отурумга чогулдук. Мына Медиа Полиси институту катышып атат. Ушулардын өнөктөштүгү менен бир отурумду өткөргөнбүз. Мындан ары ким катышам десе, ой пикир берем десе, биздин ачык. Журналист деген аныктама өзгөрүп кетсе, биз мындай факттын алдында болуп калбайбызбы? Мен журналист эмес турбаймынбы деп. Ар кандай болуп калышы ыктымал. Ар кандай болуп калышы ыктымал да. Анткени чынында эле аныктама берүү кыйын болуп турат го азырчы. Илгери журналист деген бир эле сөз, бир эле термин эмес беле. Азыр блогер, копирайтер, толтура интернетте иштеген көп, дагы биз атабаган көп тиги адистер болуп атпайбы? Ошолордун баары келип калышы ыктымал да. Эми бирок ал бир чети туура. Себеби мына азыр карап көрсөк, кээ бир ушу кезге чейин же буга чейин таасирлүү деп келген массалык маалымат каражатына караганда, айрым бир блогер деп атап жүргөн адамдардын айткан сөзү, интернеттеги маалымат булагы таасирдүү болуп атпайбы элгечи? Ошон үчүн могул жактан мындай кандайдыр бир инвентаризация жасап тазалоо эмес, толуктоо керек болсо, менимче керек деп ойлойм. Толуктоо болсо эми ала жакшы болот. Тактоо, толуктоо. Ошол эле учурда мына азыркы кээ бир университеттерде журналистика факультети эмес, коммуникация факультети деп аталып калды. Анан журналисттер өздөрүн мен журналистмин дебейт, мен медийщикмин деп атай баштады. Ошон үчүн пиар кичине башкараак, медийщикмин деп, медиа тармагында иштеген адаммын деп, журналистмин деп атабайт негедир. Жалпы кандай вот юрист кандай деп айтат ал жөнүндө? Эми бул жерде Ильязбек мырза туура айтып кетти, 4 мыйзам каралып атат. Бул жерде инвентаризацияга ошол журналисттердин ишмердүүлүгүн коргоо боюнча, КТРК боюнча мыйзам, анан өзү инвентаризацияга еще телевидение, радиовещание и КТР жөнүндө өзүнчө мыйзам бар. Ооба, ошону дагы немеге кирди, телевидение, радиовещание. Ошондо 4 мыйзамды каралып, анын 2 мыйзамы мындай приоритеттүү түрдө каралып, тегерек столду дагы уюштурушту. Ага ушул инвентаризация тобунда журналисттерден бир нече мүчө бар. Нурдин Дүйшөнбеков, адашпасам, Семете Яманбеков, анан Марс Тулегенов деген дагы журналист. Ушул 4 мүчө ушул ушундай көз карандысыз эксперт катары киргенбиз. Ушул
Башында биз жок эле карап аткан экен, кийинчерээк кошулуп, анан кийин өзүбүздүн баягы сунуштарды азыр инвентаризация мындай болуп жатат дагы, сунуштар эми мындай кабыл алынып башталды. Бул жерде 4 эксперттик топ эмне сунуш киргизет эле. Оценка эле бериш керек болчу, баа. Бул мыйзамдар мындай бүгүнкү күнгө жооп береби, жооп бербейби, буларды бүгүн мындай кыскартууга жатабы, же болбосо буну жөн эле мындай бир кичине толуктоолорго дуушар болобу, же болбосо толук мындай өзгөртүш керекпи деген эле 3 баа коюш керек болчу. Бул 4 мыйзамга ошол биз мындай баалар койгон 100 баллга чейин, ушул 86 балдан 91 баллга чейин койдук. Аз гана мындай кошумчалар керек, мыйзамдар калыш керек деген пикирге келгенбиз. Бирок азыр айрым бир эксперттер ошол биз билбейбиз каяктын бир мындай эксперттер ошол бизге да топко кошулуп калды акыркы бир немесинде. Ушул журналисттерди коргоо, ишмердүүлүгүн коргоо боюнча мыйзамы жокко чыгыш керек. Бул ошол жердеги ченемдерди ушул массалык маалымат каражаттарына киргизиш керек деген дагы ой пикирлерин билдирип, бир нече жолу бизге сунушталды. Бирок баягы ошол эксперттик топто ушул журналисттер болгондуктан биз айттык да, эмнеге журналист деген баягы суроодо чыгып атат. Баягы журналисттердин ишмердүүлүгүн коргоо боюнча мыйзамда журналист деген башкача термин келген. Ал эми массалык маалымат каражатында журналист деген ал жерде башкача термин менен келген да. Массалык аныктамасы экөөнө мындай кичине мындай бири-бирине шайкеш келбеген жери бар. Массалык маалымат каражаттарында иштеген адамды журналист деп тааныйт да, массалык маалымат каражаттарындагы. Иштеп дагы, иштебей дагы маалымат чогултуп тараткан адам. Ошого иштеп, журналист ишмердүүлүгүндө ошондой жазылган. Иштеген да, иштебеген да, поиск кылган адам. Ошондой. Иштеп да маалымат чогултуп таратса болот, иштебей деле бир маалымат, кайсы бир маалымат каражаттан иштебесе деле чогултуп таратса болот, ошол журналист деп жазылган. Азыр карап көрсөңүздөр, ошол экөөндө мындай шайкеш келбестиги бар. Анан кийин ошондо бул маселе чыгып, анан кийин журналисттер деген маселени дагы бул мындай баягы кылмыш жаза кодексинде дагы киргизип атпайбы, азыр проектисине дагы ошол журналисттерди коргоо боюнча беренелерди. Ошондо дагы журналисттер ким деген суроо пайда болгондуктан ушуга көбүрөөк көңүл бурулуп, анан буну кандайдыр бир мындай орусча айтканда общий знаменательге келтириш керек экен деген маселеге чыгып, азыркы күндө ушул биздин позициябыз ушул эки мыйзамдын калыш керек. Себеби дегенде кээ бир журналисттер массалык маалымат каражаттарында иштебейт. Ошондуктан бул жанагы журналисттердин ишмердүүлүгүн коргоо боюнча мыйзамындагы баягы корголо турган гарантиялар менен анын укук милдеттери туруш керек. Ал эми массалык маалымат каражаттарында иштеген журналисттер жана журналисттер эмес адамдар дагы бар да, ошол анын массалык маалымат каражаттарын коргоо бул отдельно бир маселе болуш керек. Ал жерде самопроизводство, бул жерде баягы журналисттердин укуктары экөө тең калыш керек. Ошол мыйзам эч кимге мындай тоскоолдук кылбайт бүгүнкү күндө. Мындай конституцияга одоно түрдө мындай карама-каршы келген жерлери жок, эл аралык стандарттарга жооп берет. Ошондуктан буну азыр жокко чыгаруунун кажети жок деп биз азыр ушундайда турабыз. Пока баягы биз койгон бааларды культура министрлиги, маданият министрлиги мындай кабыл алып, ошол боюнча юстиция министрлигине башка эксперттик топторго бир эле тегерек стол болдубу? Бир тегерек стол болду, бир жолу болду. Качан болду? Бир жума. Айым үчүн маалымат чыккан жок, мындай бир кеңири жүрөбү? Мындай чакырып атышты, бизге мындай келип тартып кеткендер болдубу ошону? Мен катышпай калдым, менин коллегаларым катышты, Ахмат Алагушев, Надежда Ивановна. Жок, мисалы үчүн башка маалымат каражаттары, телевидение
эмеден телевидениеден радиодон же башка чакырып тартып ошол болду болду деп айтышты. Анткени мына көп журналисттер билбей калып атат ал эмне болгонун. Же баланча болот деп эмне үчүн мындай жакшы жарыяланган жок, элге жеткиликтүү кылып. Эмкисинде эске алабыз. Сөзсүз биринчи чакырым сизге береличи барып катышып, өзүңүздүн оюңузду эми сиз дагы тажрыйбалуу журналист катары коомчулукка таанылуусуз, анан бул жакта дагы иштеп атасыз. Эмкиде сөзсүз биринчи кезекте сиз чыгарасыз. Жана журналист дегенде дагы мисалы үчүн мына саясаттануучулар бар, пикирин айтат, элге баягы сиңет эмелер айткандары, а бирок ал эч кандай саясат боюнча билими деле жок. Ошондой саясат боюнча уюмга катышкан эксперттик бир уюмда иштебейт, бирок саясаттануучу баары бир. А журналист деле ошондой болот да. Мисалы үчүн кайсы бир гезитте же телевидениеде иштебейт, бирок журналисттик эмени аткарып атат, ишти аткарып атат. Кандай дейсиз, Өмүрбек? Эми азыр интернеттин убагы болуп атпайбы? Ошондуктан ар бир адам өзүнүн оюн, маалымат таратканга укугу бар, туурабы? Ошон үчүн азыр жаңы мыйзамда ошону карап атат да, анткени милдети бар, кандай укуктары бар, кандай коргоо мындай аспекттери бар. Ошол жагында албетте баарын караш керек. Бүгүн өтө эле мындай интернет жагын эми негизи контролдөгөн кыйын да. Анткени мына фейк деген жалган маалымат азыр толтура. Ошондуктан биякта баарын мындай ретине салыш керек да. Маалыматты ар кандай бүгүн адамдар таратып атат. Бирок жоопкерчилик да болуш керек, укугун да ар бир адам билиш керек да, негизи. Мисалы үчүн мына мурда журналист деп советтик мезгилде журналисттик уюмга мүчө болсоң айтылчу. А кийин мен эсимде мына Москвада «Столица» деген журналды чыгарып, 1 жыл бою жума сайын аябай чоң, аябай сонун журнал болгон. Анан Москванын журналисттер союзу ошонун башкы редакторуна кат жазыптыр. Биз сизди биздин Москва шаарынын журналисттик союзуна кабыл алабыз деп. Ал болсо катка «А силердин союзуңар мага кереги жок» деп жазыптыр. Айдап жибериптир да. Белгилүү журналист, эмгиче белгилүү, атын атабай эле коеюн да. Ошондой эле сыяктуу болуп атат да. Сөзсүз эле эмеде иштеп, же журналистмин деп атап, же билим алган эмес, маалымат тараткан. Мисалы үчүн мына Оразайым Нарматова журналист эмес деп чыгып атышат, ал журналист эмес деп. А бирок маалымат тараткан ар бир адам эме да, журналисттик милдетти аткарып атат да. Же болбосо сөз эркиндиги, жалаң эле журналисттик таандык эмес да. Ар бир адам кайсы болбосун жаран, кайсы болбосун маалыматты чыгарыш керек. Албетте жооптуу болуш керек, калп айтпаш керек. Бирок сөзсүз эле журналисттик бир уюмда иштеген болбойт да. Сөз эркиндиги ар бир адамга таандык, ар бир адамга. Аны чектебеш керек го. Же куугунтук калбаш керек да, мисалы үчүн. А бизде куугунтук сыяктуулар болуп атат го. Ошол эле жанагы Оразайым Нарматова сыяктуу. Же болбосо мына фейктер жөнүндө мыйзам президент уже кол койду. Июлда кабыл алынды эле, августта кол коюп атат, 23-үндө, 23-үндө. 28-июлда кабыл алынган. Бир ай жетпей кол коюп атат. Кандай болду? Мына куугунтук жана сөз эркиндигин камсыздоо боюнча мыйзамдарда. Бизде баш мыйзамга барап карап түзүнөбүз деп барбызчы. Баш мыйзамда ар бир жаран өз оюн эркин билдирүүгө укуктуу деп турат. Бирок ошол эле маалда адам өз оюна эркин ээ болуп менен эле өзүнө мүмкүнчүлүк албастан башка бирөөнүн дагы кадыр баркын сыйлай билиш керек. Кимдир бирөөнүн кадыр баркына же болбосо бир аймак аралык, улут аралык касыкты козуткан билдирүүлөр болсо, ал журналист экендигине карабай, коомдук ишмер болобу, саясатчы болобу, ал башка бир мыйзамдын алдында өзүнчө жооп берет. Анан эми бул Оразайым жөнүндө айтып атасыз, бул Оразайым чындыгында эми бул мен аны журналист катары мындай тааныбайт экенмин, бир кайсы бир башка бир партиянын мүчөсү катары эми коомчулукка белгилүү. Анан эми ал өзү ошол эми кандай болду, коомчулук баарын көрдү, ал бир түшүндүрүү иштеринен кийин кайра ошол бошотулгандыгын маалымат каражаттары жазып чыгышты. Анан эми бул мындай басма сөз эркиндигине карата бир кодулоо же басмырлоо болуп атат деп атасыз. Эми биздин ошол сөз эркиндигине байланыштуу чек арасыз кабарчылар
уюму жыл сайын дүйнө боюнча ошо рейтингди түзөт да. Мына быйыл эле 21-жылдын апрель айында Кыргызстан 79-орунга келди. 180 мамлекеттин ичинен. Ошол эле Орусия азыр 150-орунда турат. Белоруссия 158-чи, Өзбекстан 157-чи, Тажикстан 162-орунда. Эми аларга кошуналаш мамлекетке салыштырмалуу биз 79-орундабыз. Бирок эми бул да болсо бул аздык кылат. 30-дан тартып эле баары жаман. Эми мындай эле алып караганда эми 3 жыл мурда эле Нарынагай кандай күндө элек. Мына сиз өзүңүз эле мындай башыңыздан өткөн бир запкыны сездиңиз. Ошол Заноза медиа сайтына миллиондогон долларды коюп, ошол сиздерге ошол миллиондогон сом долларды коюп, ошондой бир запкы болбоду эле. Азыр бир ошол бир сөз эркиндигине байланыштуу бир кылмыш жообуна тартылган бир журналисттер же башка бирөө барбы коомдо? Азыр кылмыш жообуна дегендер деле болуп атат го. Жана Тилекмат Күрөңов. Башка мына азыр кылмышка тартуу өзү жол жобосу өзгөрбөдүбү? Анткени бирдиктүү кылмыштарды, тиги жоруктарды каттоо деген чыкпадыбы? Ал боюнча мисалы биз билбейбиз азыр кайсы журналистке иш козголуп, ага катталды, кандай иш жүрүп атат. Себеби анын механизми ушундай экен, катталып кое берет экенсиң. Эгер сага кылмыш иш козго, сен деле билбейт экенсиң анычы. Бир эле бир тергөөчү бир райондон сени чакырып калып, сен баягыда ушинткен турбайсың деп калса билет экенсиң. Мына буга Канат Каниметовдун айтканы далил. Анткени ал кылмыш иш козголуптур да ЭРП боюнчачы. Ал билбей жүрө бериптир. Бир топ убакыт мурда өзү жазды го, тиги чакырды деп. Апрель ТВнын кабарчысы ушинтип мен билбептирмин, ушунда жүрүптүрмүн депчи. Ошонун сыңарында эле биз мисалы билбейбиз азырчы. Ана могу сиз айтып аткан кабыл алынган акыркы мыйзамдар, могу жалган маалыматтарды таратуу боюнча, ана могу акыркы күндөрдөгү окуялар баары эле мындай коркутуу мындай ишаратын жасап атат да кенен элечи бийлик. Мисалы ошо эркиндикти чектөө. Эркиндикти чектөө. Мына жарандык активист деп атабыз, Тилекмат Күрөңов дегенди. Ал деле өзүнчө интернетте блогер, өзүнчө өз оюн эркин айткан адам. Бирок аны эмне кылды? Азыр алды, аны 1,5 жылга камап салдыбы? 1,5 жыл. Камап салды мисалы үчүн. Ал деле өзүнүн оюн эркин айтуудан чектелип атпайбы? Ал таза журналист болуп кесибин албаса дагы, бирок ал жарандык активист да. Ал өз оюн эркин айтып атпайбы? Бул чектөө эмеспи? Бул сөз эркиндигине кысым эмеспи мисалы? Андан тышкары мынакей мына кече эле бүгүн кече дүргүп атышат, жанакы бир айрым бир ошо журналистикага тиешелүү деген адамдар кат жазышып кайрылуу. Ушинтип митинг кылган атышыптыр, революция кылган атышыптыр деп, эми ошонун баарын жана канча деген ондогон кишини дектеңдетип сүйрөп барып, тиги Ички иштер министрлигинен бир сыйра сурактан өткөрүп чыгарды. Ошонун баары тең өз ою, өз сөз эркиндигин коргогон, өз оюн айтайын деген адамдардын баарына карата коркутуу деп түшүнөм мен. Мисалы, мен эркин журналист катары ошентип түшүнөм. Себеби мен бир дагы маалымат каражатына, бир дагы эч жерге байланган жокмун азыр. Бирок мен азыр ойлонуп атам ошону көрүпчү. Мен дагы эгер азыркы бийликтин жасап аткан ишин сындап жазсам, атын атап койсом, мисалы, президенттин же болбосо азыркы дагы бир экинин бири болуп аткан кишинин атын атасам, могу жерде момунтип иштей албай атат деп сындасам мисалы үчүн. Анан бул дагы тиги ошол эле Орозайым Нарматова сыяктуу мисалы үчүн мени алып барып жоопко тартпайт деген кепилдик жок да. Бул ошондой ишарат болуп атпайбы? Буга эмне дейсиз сиз? Аны жөн эле чакырып койсо бир жөн. Учакка түшүп аткан жерден кырмат кетип, Оштон Бишкекке алып келет. Аны айткандан күбө болуп атат. Күбө экен көрсөчү. А күбөнү антип алып келгенге мыйзам боюнча мыйзам уруксат бербейт экен, ага карабайсызбы? Кандай болуп атат? Мыйзам тескери иштеп атат. Журналисттерди бүгүн сотко берип атабы же бербей атабы, бул көрсөткүч эмес чынында. Негизи тенденцияны караш керек да. Акыркы учурда мына Орозо айым боюнча, ошол эле Күрөнов, могу маданият ишкерлер жазган кат. Бул ооба жана митингдер жөнүндө бийликти басып алуу боюнча деп чыкпадыбы жакын эле арада. Бул негизи бул көрсөткүч эми мындай коркунучтуу да чынында. Бул тенденция мындан кийин эле ушундай кете берсе, акырындап бул жакшы нерсеге чыкпайт да. Эми өзүбүз билебиз бул эмнеге аяк эмне менен болушу мүмкүн, туурабы? Ошондуктан бүгүн түшүнүш керек да. Бул менин оюмча же бийликтин тегерегиндеги жанагы советниктер деп коет, кеңешчилер,
же болбосо КНБ өзүнүн функциясын туура эмес түшүнүп атабы. Эми көп эле ушундай причиналар бар болуш керек, бирок ошону бийлик түшүнүш керек. Кимиңер жооп бересиз? Жанагы фейктер жөнүндөгү жаңы мыйзамга мына ал маданият кызматкерлеринин жазган каты туура келип калбайбы? Нурбек ошого жооп берчи. Кандай болуп калат ошону? Фейктер боюнча мыйзам бир гана нерсени тескейт. Бул адамдардын ушул кадыр баркын, мындай бирөөнүн аброюна шек келтирген бир сөздөр, маалыматтар таркалса, ошол маалыматтарды гана тескеген, ошол жалган, анык эмес маалымат деп тааныйбыз. Ошол мыйзамдын аталышы ошондой да, жалган маалыматтан каршы мыйзам, анык эмес жалган маалыматка каршы мыйзамы деген. Ошол эми жалган, анык эмес маалымат деген эмне дегенде, ушул тире определениясы ушул башка бир адамдын кадыр баркына, беделине шек келтирген. Дагы жери бар го. Өз аты менен катталыш керек деген жана. Ал отдельный дагы бир пункту бар. Ар бир интернет колдонуучу бир баракча ача турган болсо, бир өз атын, адресин жазып туруп, анан кийин ошол жерге кылыш керек деген мыйзамдын беренесинде киргизип алды. Жалпы баарыбызга белгилүү кээ бир адамдар эме менен жазат, псевдоним менен жазат, туурабы? Экинчиден дүйнөлүк тажрыйбада бар, атайын бирөө маалымат мага берип, бирок менин атымды атабагыла десем, мен аны атабайм, жана мени эч ким аны атап бергин деп күчкө салганга укугу жок. Бул эл аралык стандарттар боюнча ошол биздин жанагы спецдокладчиктер деп коет, ошолордун жанагы немесинде кандайдыр бир өкмөт тарабынан мажбурлоо, ушул идентификациялоо, өзүн идентификациялоо боюнча мажбурлоо интернет тармагында, бул жеке адамдын жеке жашоосуна мыйзамсыз кийлигишүү, бул туура эмес деп аныкталат да. Себеби дегенде ошол ар бир адам эркин өзүн мындай атабастан эркин бир сөздөрүн айтып алганга укуктуу деген маселеге келгенде, эми азыр мен билбейм кантип бул тескелет, кантип бул мындай контролдолот. Себеби дегенде баракчаны мен башка мамлекеттен деле ачам да, анан бул жерден ачам, башка бирөө ачат, анан алардыкын кандай жабат же болбосо аларды кантип милдеттендирет. Анан кийин эми бул жерде бул мыйзам жана башка бир адамдын кадыр баркына шек келтирген боюнча мыйзам болуп атпайбы? Мисалы бирөө бир жазса, мен ага жазат экенмин дагы 24 сааттын ичинде ал жабыш керек. Анан жаппаса, кабинет министрлер тарабынан аныкталган бир тартипте аны жабуу маселеси каралыш керек дейт да. Анан сотко чейин эле. Сотко чейин эле. Башкы редакциясында бир уполномоченный орган 48 сааттын ичинде провайдерлерге жөнөтөт. Провайдер 48 сааттын ичинде жабыш керек деген норма бар эле да. Анан кийин жабып атып, ошолго жазып атып, бул болбойт деп атып, анан кийин ошону эми азыр жабып койду дагы, кабинет министрлер тарабынан аныкталган бир тартипте деп койду. Тартипти көрө элек биз. Аныктала элек, 3 айдын ичинде аныкталыш керек мыйзам боюнча. Анан эми туура ар бир баягы ой жүгүртүүбүз мындай эркин болгону менен сөз эркиндигибиз абсолюттуу эмес. Биз баарын эле сүйлөй берсек болбойт. Ошону менен биргеликте башка бир адамдын кадыр баркына шек келтире турган нерсе эми уже мыйзам тарабынан мындай аныкталган. Бул сот тармагына барып биз айтабыз дагы, мага жалган маалымат таратып атат. Буну жоопко граждандык түрдө жоопко тарттыңыз. Бул унча айыппул салыңыз. Бул жалган маалымат, буга далилдер бар деп туруп келет дагы. Бул жак тарап келет, жок, бул анык маалымат, менде далилдер бар, бул соттолгон, бул коррупция болгон деп туруп, анан кийин эки жак мындай состязательность болот да. Азыр эми биз кандай көрүнүштө турабыз? Бул административдик түрдө каралып эле, анан кийин баягы жабыла турган сот немесинде. Эми баягы бизде тажрыйбабызда көп учурда мындай доо менен мамлекеттик бир кызматта отурган адамдар ушундай бир доо арыздар менен кайрылат экен. Ошолордун карайт, башкалар карабайт. Анан кийин
көп учурда ошондой доо арыздар баягы каралат экен дагы. Анан элестетсеңиз, административдик орган бир карап же болбосо бир тартипти аныктай турган болсо, анан кийин ал президентке, ал өкмөткө, ал министрге баш ийет мисалы. Же болбосо финансы министрлигине көз каранды, же болбосо генеральный прокурорго көз каранды. Анан ал сөзсүз түрдө мындай бир административдик органда отурган адамдын мындай көз карандысыз анын маселесин чечип берүү маселеси өтө оор экен да. Мисалы сотко барсак, ал кандайдыр бир анын финансысы көз карандысыз, анын чечимине эч ким мындай текшере албайт, прокурор да текшере албайт. Азыркы мындай мыйзамда кичине ушундай биздин оюбузча мындай бир ушуга окшогон бир коркунучтар кирип калды. Эми бул дагы баягы кабинет министрлер тарабынан дагы бир тартиптер аныкталыш керек деп атат. Биз карайлы. Бирок башкы вариантында аябай бир одоно түрдө бир маселелер бар эле. Алардын баарын баягы жокко чыгарып, ушул эки маселе калыптыр да. Эми мыйзам өзү эле бир 3-4 беренеден турат. Анан ушул бүгүнкү күндө ушул жарандык кодексте так жазылып турган, элдин баары колдонгон практика бар, жогорку соттун пленумунун токтому бар ушул боюнча кантип сотко кайрылат, кайсыл учурда канча сом ыйгарылат, кантип жабылат, ошолор баары так жазылган. Эми бул мыйзамда чыгып калды. Эми карап көрөйлү, биз да өзүбүздүн ишибизди алып барып атабыз. Элдин министрлик, маданият министрлиги аткарыш керек ушул эле. Мурда азыр өзгөрүп атабы? Бул мыйзамдын аткарылышы боюнча маданият министрлигинде биздин мурда маалымат департаменти бар болчу. Могу жаз айындагы өкмөттүн түзүмүн оптимизациялоодон кийин биз маалымат башкармалык болуп калды. Ошол эле кезде барыңыздарга белгилүү болгондой, ошол бул мыйзамдын башкы аталышы маалыматты манипуляциялоо жөнүндө болчу. Андан кийин ошол бир коомчулуктун өткөн жылкы бир мындай толкундоолорунан кийин, пикирлеринен кийин бул артка кайтарылган. Эми быйыл кабыл алынды. Эми кандай болгон күндө дагы биз эми маданият министрлиги бул аткаруучу орган, аткарышка туура келет. Бирок азыр эми президент тарабынан кол коюлуп 3 айлык мөөнөттө министрлер кабинетине ошол мыйзамга ченемдик актларга карата иштеп чыккыла деген тапшырма болгон. Азыр эми бул ошол механизмдер иштелип атат. Бирок ошол эле кезде дагы маданият министрлиги жогорку кеңеште ошол каралып аткан учурда биз бул мыйзамдын кабыл алынбаусу жөнүндө дагы өз пикирибизди билдиргенбиз. Ошол эле эгер каршы же жок мындай, эгер бул мыйзам кабыл алынып калса, бизде азыр ошол бир механизмдерин аткарганга, мисалы ошол социалдык тармак бул өтө мындай чоң бир мейкиндик да. Баарыбыз айткандай, өзү ошо катталуучу чет өлкөдө болуп калып туруп, маалымат Кыргызстандан чыга бериши мүмкүн. Ал бардыгына чек жок эми бул ааламдачы, коммуникацияга. Ошол жөнүндө биз айтканбыз. Анан бул арыздануучу болгондон кийин гана бул кимдир бирөө арызданып, могу паланча менин кадыр баркыма шек келтирди деп арыздангандан кийин гана ошондо биздин эгер механизмдерин айтып атабыз да. Ошондо ал дагы бирок чындыгында эле ошол анык эмес жалган маалыматты бир адам же бир орган өзү аныктап койбойт да. Анын дагы өзүнүн эксперттик тобу болуш керек, лингвисттер болуш керек, филологдор болуш керек, теологдор болуш керек. Ошондой мыйзамдын башында ошол. Эми ошол жактарын эми азыр механизмдер иштелип атат да. Орусча айткандай, а судьи кто? Ошону ким аныктайт? Же ошондой болуп атпайбы, туурабы? Эми бардыгы мындай цивилизациянын мамлекеттерде муну сот эле чечет да. Мындай бир топ эксперттер чече албайт. Ал эксперттер ким? Алар деле балким мамлекеттик адамдар, туурабы? Анан кандай аныктама чыгарышат алар? Белгилүү да. Же ал мыйзам азыр мындай ишине келип, мындай күчүнө кирип, кимдир бирөөнү мындай кылып берген жок да. Мүмкүн бир кимдир бирөөнүн кадыр баркына шек келтирип, ошол кадыр баркын доолай албай жүргөн болсо, мыйзам мүмкүн ага бир жардамга келер. Азыр эме мен да оюмду айтып коеюнчу, негизи ушул мыйзам кабыл алынбаш керек болчу да. Бул деги эле ашыкча тиги баягы арабанын 5-дөңгөлөгүндөй эле кетип баратат чындыгындачы. Негизи менин кадыр баркыма шек келтирди, менин беделиме, ишкер беделиме шек келтирди. Кимдер сотко берет? Мындай алып көрсөк, бүт эле депутаттар, министрлер, мисалы үчүн чоң-чоң башка мамлекеттик кызматкерлер сотко берет чындыгындачы. Ал эми
кадыр баркыма доо кетирди, менин ушинтип тиги абийир ар намысымды кетирди деген соттошуулар буга чейин далай эле болуп келген. Мына менин 25 жылдык журналисттик тажрыйбамда мен көп министрлер менен, көп депутаттар менен соттоштум. Мынакей акыркыдан эске түшүп атат, качып кеткен ички иштер министрлиги Кашкар Жунушалиев деген мына азыр чыгып аткан Азия News деген гезит менен соттошуп, мен 300 000 сом утуп алды деп өздөрү гезитте иштегендер жазып чыгышты өздөрүчү. Мына азыр ушул күндө болуп аткан окуя. Демек, ишкер беделге шек келтирүү, анын аркасына түшүп соттошуу, тигипи деген маселе азыр чыга калган маселе эмес. Болгону бул анык эмес жалган маалымат таратуу деп мына азыркы социалдык тармактар кеңири иштеп, интернет булактары кеңири иштегендиктен ошонун бардыгы кандай гана болбосун саясий өнөктүккө, мисалы үчүн парламенттик шайлоого, президенттик шайлоого, жергиликтүү кеңештердин башка көптөгөн саясий өнөктүктөргө укмуштуудай таасир тийгизип атпайбы? Элдин аң сезимине таасир тийгизип атат да. Анан ошол учурда фейк фабрикалар иштеп атат ошол учурда. Сиз байкасаңыз, троллдор. Фейк троллдор, фейк фабрикалар. Аларды ким каржылайт? Фейктер кимге иштеп атат? Ошол саясий өнөктүккө катышып аткан тараптардыкы. То есть акчасы бар, каржыланып аткан саясий мүдөнү көздөгөн бир партиялардын же топтордун же бир жеке адамдардын, олигархтардын кызыкчылыгын көздөп атат. Ошолор бири-биринин баягы алсыратып, болбосо биринин абийирин бири ачып, бири-бирине шек келтирип, анан ошондон чыгып аткан нерсе булчу. Эгер эми мындай карап көрсөңүз, коомду жалпы ким азыр ушул учурда бир мындай жөнөкөй эле катардагы адам бир жөн эле бир блогерди сотко берип атат. Могу менин абийирим ар намысыма шек келтирди, ушуну соттогула деп. Ким берип атат? Андай жок да. Мунун баары болсо дагы соттор аны карабайт. Анан калса мына Нурбек да жакшы билет, Өмүрбек байке жакшы билет. Мына биздин журналисттик коомчулукта биздин жана комиссия, арыздар боюнча комиссиябыз бар, комиссиялар мүчөлөрү жаңырып турат, жыл сайын абдан жакшы иштеп атпайбы, сиз да билесиз да. Ошондой кимге, мисалы үчүн кайсы бир министр же депутат мисалы арызданса, могул мисалы айталы говоритиби, мен ушинтип абийирим ар намысыма шек келтирип, комиссия карап өзүнүн мындай акыйкат чечимин айтчын эле, силер туура эмес айтып атсыңар кесиптештер, кечирип койгула, бирок могу кылганыңар туура эмес деп айткан көп эле нерсени угуп атпайбызбы? Сотко чейинки ишти жөнгө салуу тажрыйбасы биздин чөйрөдө жакшы эле өткөн, билесиз. Ал иштеп атат. Мурун иштечү эмес чындыгында. Акыркы кезде иштеп калды да. Андан башка түздөн ага келбесе түп-түз эле сотко берип мына Кашкар Жунушалиев сыяктуучу андай болгон фактылар көп эле азырчы. Бул болгону мыйзамдар да жетиштүү да, ошонун баарын азыркы мындай жөнгө салып турат, азыркы болгон аракеттерде. Болгону ошол фейк, анык эмес жалган маалымат таратуу деген болгону ошол тиги мамлекеттик кызматкерлер, министрлер, депутаттар, мамлекет башкарып аткан адамдар өздөрүн коргоо үчүн гана жасаган мыйзам деп эсептейм. Бул ашыкча, буну эч кандай кереги жок. Анан калса мына биздин белгилүү мына эгер чыныгы эле фейкти аныктагысы келсе, ал эч кимдин колунан келбейт. Мынакей чет өлкөдө барак ачып алды, Америкадан бирөө ачып алып отуруп, шыпырашатка Кыргызстанды тиги отуруп алып эле, мисалы үчүн, шыбай берсе эмне кыла алат? Кыргызстандын провайдеринин колунан келеби ошол иш? Кыргызстандын кабинет министрлеринин башчысынын колунан келеби жаап коюш? Жап деп айтса ал эмне кылышы мүмкүн? Америкада отурган бирөө мисалы. Азыр кыргыздар жер суунун баарында бар, мисалы. Эмне кыла алат? Колунан эмне келет? А менин угушумда мисалы үчүн, эгерде чыныгы элечи башка мамлекеттерде бар экен, ушу фейк жалган маалыматтарга каршы күрөш чын эле бар экен да, мисалы Европада кээ бирок бул эме, бул кызыкчылык мындай тиги министрлерден же депутаттардан чыкпаш керек экен. Бул ошо коомчулуктун өзүнөн чыгыш керек экен. Алар Twitter менен Facebook Трамптын эмесин жаап салбадыбы? Ошол жаап, анан алар ошол коомчулук өзү ошол Facebooктун, Twitterдин, Instagramдын администрациясына чыгып, бизде мондай болуп атат, биздин мамлекетибизге мондай ой айтылып, биздин элдин арасына мондай жик салып атат, ошол туура эмес деп ошолор менен иштешип ушундай эме кылып атат да. Ошондой тажрыйба мен айтып кетерим, ушу бизде деле бар. Мына былтыркы шайлоодо тиги Бош райкомдун төрайымы Нуржан Шайылдабекова Facebooktун администрациясына чыкпадыбы? Онлайн жолугушуу кылды, ошол жерден айтты, түшүндүрдү. Мына биз ушундай кылып атабыз, ушундай, бизге ушундай карап койгула деп. Алар сүйлөштү жакшынакай эле. Эмне үчүн биздикилер ошондой кылбайт? Биздин депутаттар Кыргызстанда эле тиги өздөрүнүн кабинеттерине отуруп алат дагы, өздөрүнө жаккан мыйзамдарды жазат. Анан кийин элдин пикирин укпай эле, анан өздөрүнүн эле баягы жеке кызыкчылыктарын, өздөрүнүн баягы коргоп эле ушундай элге каршы мыйзамдарды кабыл алып атат деп эсептейм. Же коркутуу үчүн. Биздин убактыбыз 40 мүнөт өтүп кетиптир. 39 мына. Кечирип сурайм. Убакыт көбүн албайм. Бияка эме азыр пикир айтканда эмелер чыгат. Тиги регламент 2 мүнөттөн ашык сүйлөш керек деген эмеге
телевизорга. Мен анда жанагы пикирлерди башында айта кетпедим, ошолорду окуп берейин. 4 пикир бизде чогултулган. Президенттин басма сөз кызматы жазып атат. Мына бул фейктер жөнүндөгү эме жөнүндө тууралуу, мыйзам тууралуу. Дүйнөдөгү коронавирус пандемиясы мезгилинде социалдык тармактар аркылуу жалган жана анык эмес маалыматтарды таратууга багытталган айрым адамдардын аракеттери жарандардын ден соолугуна же өмүрүнө, коомдук тартипке жана коомдук коопсуздукка зыян келтирүү коркунучун жаратууда. Ден соолугуна дагы. Ошондой эле андай аракеттер жарандардын мыйзам менен корголгон укуктарын, кызыкчылыктарын жана эркиндиктерин кемсинтүүдө деп жазган. Былтыр, быйыл эмес, ушул мыйзам талкууланып жатканда. Жогорку кеңештин депутаты Аманкул Токтомамбетов. Кыргызда чигирткеден корксоң, эгин экпе деген жакшы сөз бар. Эгер биз фейктен корксок, депутат болуп, чоң кызматка барып эмне кереги бар? Тилди тартыш керек. Фейк деп айтылганды жок дегенде 10% чын болот. Экинчиден, депутаттарга көп сын айтылып араң жүрсөк, анан ар намысыбызды колдойбуз деп мыйзам чыгаруунун такыр кереги жок. Андыктан ар намысыбызды өзүбүз эле коргоп алабыз. Жогорку кеңештин депутаты Айнура Осмонова, жанагы фейктер тууралуу мыйзамдын 2 авторунун бири. Азыр Кыргызстанда акты кара, караны ак кылып жазгандар көп болуп атат. Мыйзам долбоорунун эң башкы максаты жарандар социалдык тармактарга өз аты менен кирүүгө тийиш. Ошондой эле жалган маалымат тараткандарга каршы арыздануу үчүн жол ачуу керек. Биздин конституция боюнча өлкөбүздө сөз эркиндигин эч ким чектей албайт. Цензурага жол жок. Бирок фейк болуп отуруп алып, туура эмес маалымат таратууну токтотуш керек. Дейт. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев. Бийликти сөзсүз мактоо, пахтакор болуу эч бир жарандын милдети эмес. Андайлар ансыз деле Кыргызстанда көп. Бийликке жакпаган, бийликтин ишинин кемчилигин айтып туруу ар бирибиздин милдетибиз жана конституциялык укугубуз. Ички иштер министрлигинин айтканы жана жасаганы бүгүнкү бийликтин жүзүн, абийирин ачып отурат. Бул жана Ороз айым тууралуу. Бийликтин азыркы аракеттери өзүн билемдиктин, зордук зомбулуктун үлгүсү дейт. Мына 4 пикир. Кимиңер кайсы пикир жөнүндө кандай ой айтасыңар? Президенттин басма сөз кызматы деп атпайсызбы? Да. Качан айтылган ал? Былтыр. Былтыркы, Былтыр. Эми ал Пандемия башталган учурда. пандемия башталган. Пандемия жайында болуш керек, жайында. Бирок туура эле ошол пандемия маалында дагы эми бул бир пандемия менен эле чектелип калыптыр да. Чындыгында ошол коомчулуктун мындай бир бүйүрүн кызыткан ошо пандемиянын баягы дары-дармектер жөнүндө, мисалы азыр дагы могу баарыбыз эле баягы вакцина алып атпайбызбы? Ошол вакцина жөнүндө дагы туура эмес маалымат таратып, коомчулуктун башын айланткан мындай бир билдирүүлөр болуп эле атат да. Ошолордун алдын алуу максатында айтылган болушу мүмкүн деп ойлойм. Бирок кабыл алынбай калган. Ушинтип айтканына пандемияга карабай вето салгандар Жээнбеков. Анан кийин кайра кээ бир процедураларды бузуп кайра карап атышпайбы быйыл? Абдан бузулду да процедуралар, абдан. Кечиресиз. Анан эми кийинки депутаттын пикири боюнча эми туура эле айтып атат. Ар бир бул саясатчы болуп, ушул жогорку кеңешке келип, же болбосо бир саясат айдыңдан жүргөн адам сөзсүз түрдө анын артынан бир ар кандай сөздөр ээрчийт. Ошол бир мындай инсан, саясатчы инсан деп коелу. Ошол калыптангандан кийин ар кандай мындай сөзгө дагы, коомдун пикирине дагы көтөрө билүү зарыл деп эсептейбиз да. Ал жагынан ошону айткан болушу мүмкүн. Мен да ушул жанагы пандемия учурундагы фейктер жөнүндө айтып кетейин дедим эле. Негизи туура, фейктер көп болду. Бирок аны менен контр мындай күрөш болуш керек да. Мисалы медиа грамотность деп коет азыр. Элдерди үйрөтүш керек. Фейктерди кандай айырмаланыш керек, кандай текшериш керек, түшүнүш керек. Бул фейкпи же чындыкпы? Ошого үйрөтүш керек. Элдер менен мындай күрөшпеш керек да. Же болбосо ошол эле мамлекеттик басма сөздөр аркылуу, жанагы WhatsApp аркылуу азыр инструменттер көп чынында. Ошол аркылуу кайрадан мындай түшүндүрүү иштерди жүргүзүш керек.
Ошолордун өздөрүнүн ыкмасы менен. ооба. Мыйзам менен сен жакшы бол дегенден Медиа грамотностьты мындай жакшы үйрөтсө элдерге, мектептен баштап пенсионерлерге чейин, анда элдер өзүлөрү билип калат. Фейкке мындай көңүл бурбайт. Жолбосо элдердин өмүрүнө же ден соолугуна да мындай кооптук да болбойт да негизи. Сизге кичине кошумча, сиз туура айтасыз аябай. Ошо жанакы президент басма сөз кызматы боюнча, мына пандемия боюнча азыр делечи ар кандай маалыматтар чыгып атат, вакцина тууралуу, ар кандай видеолорду ар ким таратып атпайбы ошондой. Ошого болгону басма сөз кызматыбы же саламаттык сактоо министрлигинин басма сөз кызматы мындай дароо реакция кылып эле мындай тарап атат. Бул мындай вакцина мындай болот, мындай болбойт деп ушундай кескин так мындай бир тажрыйбалуу, бир мындай эл ишенген, мындай кадыр бактуу медиктин, дарыгер айтса эгердечи эл ишенет эле да. Ошого ыкчам реакция болуп туруш керек менимче. Ушинтип гана көрүшсө болот да. Ал эми эгер өз жайына кое берсе, вакцина тууралуу азыр эмне деген гана кээ видеолор тарап аткан жок, укмуш ал өзүнчө топтор иштеп атышат. Азыр ушул кезге чейин аны көрүп атпайбызбы? Биз тараптан, мамлекет бийлик тараптан эч кандай өз жайына коюп салышты. Анан кийин кайра элдин оозун тыйгысы келет. Антип айтпагыла, силер тиги жалган маалымат таратып атасыңар деп. Ошого татыктуу жооп бергиле да силерчи. Ал жалган, ал калп. Бизде мындай, мисалы Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму минтип айтты, мындай вакциналар чыкты, момундай сыноодон өттү, момунча адам сыналды, бул вакцинадан момунча киши өлгөн жок деп эле айтса, мисалы так десе, дүйнөдө ушундай болду. Могу өлкө өттү толугу менен вакцинадан. Өлгөн бир да киши болгон жок, мисалы. Деген сыяктуу эле фактыны келтирип жакшынакай айтса, эл ошого ишенет да. Анан мына былтыркы пандемия учурунда барыбыз эле кичине эндире түштүк, баш жагында. Бирок баягы штаб түзүлүп, саламаттык сактоо министрлиги пресс-конференция өткөрүп, ошол жерден тиги коменданттар маалымат берип ошентип калбадыбы? Ошондо элдин баары карап эле калбадыкпы биз? Биз ошого ишенип, күнүгө баланча ооруду, түкүнчө киши өлдү десечи, баарыбыз эле ушунчалык кабыргабыз кайышып, ушунча болуп аттыр, тиги дары тигинтип аттыр деп анан жанакы дар-дармек алып келип тарата баштады. Ошол да бериле баштады да. Анан биз эл кичине мындай эмете түшпөдүкпү, кайраттанып, бизди эл өз-өзүн багып атат депчи. Оорулар азая баштаганда кадимкидей сүйүндүк, аз маалымат кеткенде. Саламаттык сактоо министрлигинин оозун карап отурбадыкпы биз? Ошолор айтып атты да цифраны, себебичи. Ошондой эле, ошого эле жанагындай маалыматтарды айтса, ого өтөр салмактуу болуп, жай ишенбегиле, момундай десе, эл ошондо эле кетет. Булар мына, ушулар билет. Демек эл ушундай да көпчүлүгүчү. Ушулардыкы туура болот деп атты. Маселе жана фейкти тараткандар баланча бир аудиторияга таратат. Саламаттык сактоо министрлиги же берки аны жокко чыгаргандар такыр башка адамдарга таратат. Ошон үчүн эгерде алар адис болсо, тигилер кимге таратканын аныктап туруп, анан ошолорго бул жалган, андай эмес деп айтса, антип эч ким иштегиси келбейт да. Ошол эле методдор менен иштеш керек да. Фейкти кандай таратат, так ошондой иштеш керек. Бирок контр маалымат бериш керек да. Ошода сөзүндө каралжы. Эми сиз айтып атпайсызбы, бул мамлекет деген ушундай айтып бериш керек, ушундай түшүндүрүш керек депчи. Ошол бир анык эмес жалган маалымат болуп атса, бир фейкти маалымат болуп атса, сиз өзүңүз көзүңүз менен баарыбыз эле көрүп туруп, мындай коомчулукча, бул жалган, жок, буну мен эмес, мамлекет айтыш керек деп күтүп отурбастан, ар бир адам коомчулук баягы медиа грамотность деп атпайсызбы? Ошо менен сабаттуулук боюнчачы, медиа сабаттуулук менен. Ар бир адам, ар бир коомдун ар бир мүчөсү жалган эмеспи, жок, бул жалган деп эле мамлекеттин оозун күтүп отурбайчы, айтып, баарыбыз ошо сабаттуулукту көтөрүшүбүз керек да бизче. Аныңыз туура, бизде аракет кылабыз. Мен да ушул агайларга кошулуп кетет элем. Мисалы, Японияда тышкы иштер министрлиги бир башка бир өлкөдө барбагыла, ал жакта бир коркунуч бар десе, өзүнүн ошол эли ишенет экен, прям список бар экен, ошол жака эч бир да японец барбайт экен да. Демек баягы аябай баягы мамлекеттик органдын басма сөз кызматына ушундай баягы ишенет экен. Кадыры ошончолук. Бизде болсо тилекке каршы ушундай баягы мындай жазуулар болуп калды. 3-августта кайтарган бул мыйзамды, манипуляциялоо боюнча мыйзам. Ага чейин мына июль айы бизде баягы чёрный кара июль болду. Канча адамдар ошого чейин, мисалы июнь, май айларында канчалаган медиктер айтып атты, бизге сиздер жетишпей атат, бизге мына немелер, дарыгерлер жетишпей атат десе, ошолордун баары угулган жок да. Анан кийин ушундай жалган маалыматтар, анык эмес маалыматтар таркалып атат. Биз ушуну кабыл алышыбыз керек, булар айта берет деп атып, жана антип июльга дагы кабыл алып калдык да. Эми
бул баягы мамлекеттик органдарга, мамлекеттик басма сөз кызматтарына дагы деле мындай ишенич азыраак бар. Ошону көтөрүш керек. Эгерде бир туура айтат, эгерде биз билсек айтайлы, дагы факты менен айтайлы. Бул жалган эмес депчи. Бирок бүт ресурстар мамлекеттик органдарда да, таможняда контрабанда болуп атат, ал болуп атат десе, эми ошону контрабанда болуп атат окшойт деп койсо, эми ошону дагы мындай сүйлөй бербегилечи деген дагы сөзгө да келип атат да. Эми ошол ресурс ошолор бир текшерип коюш керек да. Алар айтып койсо, анан кийин контрабанда жок экен деп эл тынчып калат. Мындай неме болбойт. Ишенишибиз керек да. Анан эми саясий публикалык адамдар боюнча дагы баягы бул жерде айтып атпайбы, депутат болуп келип аткандан кийин биз ушуга даяр болушубуз керек эле да депчи. Чындыгында ушул укук тарабынан дагы ар бир адам эл аралык стандарттар боюнча дагы кандайдыр бир элдин колдоосуна ээ болом деген адамдар ушул элдин сын пикирине да ээ болом дегенге уже макулдуулук берип атат. Аттангандан кийин болду, ал макулдуулугун берди. Жөнөкөй адамдын сын пикир болгондон публикалык баягы саясий адамдын сын пикири, ага болгон сын пикири башкача корголот да. Биз анын башкачараак, анын жеке жашоосуна дагы киришкенге айрым бир учурларда эгер анын ишмердүүлүгүнө мындай таасир этсе, анын жеке жашоосуна, ооруганына дагы киришкенге мындай аргасыз болобуз да. Бул биздин баягы укуктарыбызга кирип калат да. Анан ошого ал макулдуулук берип атат дагы. Анан кайра коргогула дейт. Коргогула дейт да. Бул биздин вактыбыз 10 мүнөт калыптыр, 9 мүнөт. Азырында акыркы бөлүгүнө өттүк. Ар ким ушул түзүлгөн абал тууралуу жана кантип жакшыртыш керек, эмне туура эмес болуп атат дегенде сөз эркиндигинен баштап биз пандемияга кирип кеттик. Талкуу учурунда өзүңөрдүн пикириңерди айтып, ушу эмнени кантип оңдош керек, эмне туура эмес болуп жатат дегенден баштасак. Эми биз ошол Кыргыз Республикасы мына быйыл буюрса 30 жылдыгыбызды белгиледик эгемендүүлүктүнчү. Эми буга чейин баягы кыргыздар 30 жыл мурда эле кабыл алып калды деген, пайда болуп калды деген жок. Миңдеген жылдык тарыхтарыбыз бар. Анан эми биздин ошол бир эле бу жерде маалымат каражаттары жөнүндөгү мыйзамды талкуулап атпайбызбы? Маалымат каражаттары бу кайдан келип чыгат? Баягы адамдардан коомдогу өзүн өзү кантип алып жүрүүсү жөнүндө дагы. Анан негизинен эле бул жалпы эле бул коомчулукту баарын мындай адептүү, имандуу, баягы инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана ден тарбиясы деген жарлыктан кабыл алып кетти мына ортодо. Анын үстүнө иштеп атабыз. Эгер ошолор баардык ошол жарлыктагы бөлүктөрдүн ар бири иштеп, ар бир тиешелүү органдар иштеп мындай кылса, мисалы адамдар бири-бирине карап мындай акарат айтып, мындай кадыр баркын түшүрмөк түгүл, мындай адамдар бири-бирин колуна алып, мындай сый урматка ээ болгондо гана мындай бири-бирине ошондой ишенбөөчүлүк да жоголот эле да. Эми кыргыздар бул тарыхта ушундай эл экенбиз, мындай өзүбүзгө келгенде коктоголот болуп бөлүнө берет экенбиз. Мына могу жаз айында эле биздин баягы чек ара окуяларында ошол кездерде мен медиа жагынан айтып берсем, бир эле мындай мамлекеттик медиа борборлордун кызматкерлери же журналисттер эмес, ошол кезде мындай өзүбүз координация кылып, ошол жарандык коом менен мындай көз карандысыз журналисттер менен биригип, ошондой бир ынтымактыкта, пикирдик ынтымактыкта иш алып бардык да. Мисалы ошондой кылсак болот да. Жалпыбыз ошондой бир ынтымакта иштешсек, мындай бири-бирибизге урмат сый болсо, мындай ошондой баягы анык эмес жалган маалымат дагы чыкпайт эле деп ойлойм. Ошондой да, сөз эркиндиги бири-бирибизди сыйласак эле ошондой болмок. Өмүрбек. Эми сөз эркиндиги бул эң негизги, бул биринчилерден болгон баалуулук да. Азыркы тенденция менин оюм боюнча жакшы эмес. Мамлекет мисалы азыр деле кеч эмес ушул тенденцияны башка мындай бурганга, багытка бурганга. Мына мен ушу акыркы шайлоону мисал келтирейин дедим эле, шаардык кеңештерге. Биринчи көп мыйзам бузуулар болбодубу? Анан жокко чыгарылды. Бул негизи туура кадам болду да. Эми ушул фейктер боюнча мыйзамды да мамлекет тарабынан коом негизи кайрадан карап чыгып, балким муну жокко чыгарса, бул туура кадам болот эле да, менин оюм боюнча. Анткени алдыда мына
ноябрь бат эле келет. 28 ноябрда парламенттик шайлоо болот. Бул сөзсүз азыркы тенденция ошого барып такалат да. Анткени азыркы жанагы фейктердин мыйзамы менен ошонун аркасы менен көп элдердин оозун басканга аракет кылып атышат да чынында. Шайлоонун учурунда мындай эмелер аябай көп болот да, скандалдар. Ошондо анан баары чыгат да. Аскер 2 мүнөт биздин азыркы акыбалдан кандай чыкса болот эле, кандай жол менен? Бир гана жол медиа сабаттуулук. Себеби маалымат коопсуздугу бар. Маалымат коопсуздугу азыр абдан коркунучтуу абалда. Андан чыгып элдин баары мындай акыркы өзгөрүүлөргө ошол туура адекваттуу мамиле кылыш үчүн медиа сабаттуулук деген азыр аба менен суудай керек болуп калды чынындачы. Мунун чыгуунун жолу ошол, ар кайсы тармактарга ар кайсы ошол тиешелүү маалымат берип, элди мектептеги балдарды карыган адамдарга чейин окутуп үйрөтүшүбүз керек деп ойлойм. Бул бир. Экинчиден, бул жерде Аманкул Токтомамбетов деген депутат абдан туура айтыптыр. Элдин астына чыгып, мен элдин тиги ушундай бийликке келем, депутат болом, министр болом деп келген киши элдин мактоосун эле күтпөш керек. Ал көбүнчө 99% сын азыркы акыбалда. Сынга турушар болот да. Ошо сынга мен чыдаймын, мен ошого күтөм деп өзүнө ишенген киши гана келиш керек. Жок, сынга чыдабаган киши ал өзүнүн кухнясында аялынын маңдайына чай ичип отура берсин. Аны эч ким эчтеке дебейт. Каалагандай отура берсин, каалаган сөзүн сүйлөй берсин. Биз даже билбейбиз анычы. Эч ким тийишпейт агачы. Ал отура берсин, үйүндө болду, бүттү. Жок, сен депутат болом, министр болом деп чыктыңбы? Анда сен баарына чыдашың керек. Анан кийин азыркы тенденциялар боюнча тенденциялар абдан катуу кетип атат. Ушунчалык анан бул аягы жаман бүтөт менимче. Анан кыргыз эзелтен эле айткан: баш кесмек бар, тил кесмек жок деп. Нурбек, мен дагы ошо кошулам. Медиа сабаттуулукту мектептен баштап киргизиш керек. Себеби дегенде азыр мектептен баштап эле WhatsApp, башка мессенджерлерде отурушат. Аны кантип эмне жазыш керек, жазса болот, эмнени жазбаса болбойт, эмнеге кылмыш жоопкерчилигине тартылып калышы мүмкүн деген дагы эч бир түшүнүгү жок бүгүнкү күндө. Ошолорду ошол мектептен баштап үйрөтүп, ошол адеп ахлак болобу, ошол башка жаман сайттарга кирүү болобу, экстремисттик сайттарга кирүү болобу, ошолорду үйрөтүш керек да. Эми азыркы убакытта бул массалык маалымат каражаттарындагы болгон мыйзамдарды өзгөртүүнү мындай азыр кылыш өтө бир орчундуу деп эсептейм. Бул 4-күнчү бийлик. Биз азыр өтө бир мындай шайлоо келе атат, башка бир немелер келе атат, башка коркунучтар бар бизде границалар боюнча. Ушул азыр биз 4-күнчү бийликти кайтара чакырып, мындай бир тегерек столго бизге мынал эл аралык деңгээлге чыга турган бир инвестициялык бир фонд түзүп бергиле, мындай бир бизге неме кылып бергиле деп мындай кайтара чогултуп, кандай бир неме кылсак болот деген ой пикирге келишибиз керек да. Болбосо ушул экономикабыз азыр алсырап турганда, ушул кайтара экономика маселелериндеги мыйзамдарды, же болбосо инвестициялар боюнча мыйзамдарды, ошол эле цифровизация боюнча мыйзамдарды гана азыр мындай көңүл буруп, ошол коргоо, ошол жак тараптардан көбүрөөк неме кылыш керек болуп атат да. Анан күч кубатыбыздын баарын ушул немеге кетирсек, оорураак болуп калат го. Коомдук пикир менен күрөшүүгө. Жалпыбыз биригип адеп ахлактыкты көтөрсөк болот экен деп пикирге келдик. Буюрса жакшы жыйынтыктады окшойт. Рахмат баарыңарга. Биз бүгүн ойду эркин айтуу ким үчүн коркунучтуу деген темада талкуу кылдык. Биздин талкууга Говорит ТВнын Майдан программасында талкууга Ильясбек Балташев, Маданият министринин орун басары, Өмүрбек Сатаев, журналист жана Next TV телеканалынын продюсери Аскер Сакыбаева, бир кезде Агым гезитинин башкы редактору, азыр эркин журналист жана Нурбек Сыдыков, Медиаполис институтунун юристи. Рахмат силерге баарыңарга, саламатта калыңыздар. Саламатсыздарбы? Эфирде Майдан.